Қазақ поэзиясының жана улуу таланын алпакыны, жазуучу жана драматург Борбордо Ильяс Жансүгіровтун 125 жылдык мааракесине карай акын жана анын музасы аттуу адабий театралдаштырылган кече өттү. Маданий иш-чаранын коноктору сөз шеберинин күйчү поэмасы жана Мухтар Ауэзовтун Хан Кене трагедиясы жөнүндө спектакльди көрүштү. Ошондой эле кечеде коомдук ишмерлердин эргүүсүн ойготкон жубайы Фатима экөөнүн ортосундагы махабат жашоосу менен чыгармачылыгы орун алды. Иш-чаранын дагы бир өзгөчөлүгү сахналык спектакльди баштан аяк Назарбаев университетинин так илим адистиктеринде окуп жаткан студенттер ойношту. Бул балаларды руханий жагынан өсүрөт. Баланын чыгармачылык кабилетин уятат. Бул балдарды руханий жактан өстүрөт. Алардын руханий жөндөмү иш-чараларды өткөрүп жатабыз. Бул балдар эч кандай актер эмес, гуманитардык адистиктерде окуган балдар эмес. Тескерисинче инженерлер, медиктер, саясатта аанучулукка окуган балдар. Бирок сахналык спектакльди ойноо алардын бир калыптагы комплекстен чыгуусуна көмөктөшөт. Мындай балдар бардык жерде оюн эркин жеткире алат. Содан чыгууна көмөктөшөт. Осы комплекстен чыккан бала барлык жерде де еркин оюн жеткизе алат.